Угулай Туратова жакында жолдошун жерге берип, кайгысы терең. Күйөөсү Нурлан Тилебаев ушул жылдын 17-октябрында келбес сапарга аттанган. Оору менен 4 жыл күрөшкөн жолдошу биринчи буту гана ооруп, ооруканага кайрылганда дарыгерлер күчтүү антибиотиктерди жазып беришкен. Болгондо да аялы күйөөсү чогуу ичиш керек деген кеңеш менен. Мен бир күн ичтим ошо антибиотикти. Анан ашказаным жаман болуп, мага жакпады да, кыскасы аябай жаман абалга алып келди. Мен ичпей калдым. Анан сен деле ичпей эле кой, ошо антибиотик жаман экен деп айтсам, ал эми мага врачтар өздөрүнүн жумушун билет да. Мен иче берейин деп ошо 3 күн ичкен. 3 күн ичип, анан 4-күн ошо кровотечение ачылганда, менин оюм эле ошол да, антибиотиктен эле ошондой отравление болду. Боорду ошондой состояниега алып келип койду деп ойлойм да. Коомчулук дары-дармекти жазып берүүдө ак халатчан адистерди көбүрөөк күнөөлөсө, дарыгерлер жарандардын өз ден соолугуна жоопкерчиликсиз мамилесин айтууда. Маселен, өзү билемдик менен дарылануу жана антибиотиктерди аягына чейин ичпей коюу. 40%-дан 60%-ка чейинки фармацевттердин советин алып эле барып дарыланышканда, врачтарга кайрылбай эле. 52% ушу дарылардын дозасын, убактысын, анан кийин мөөнөтүн, канча убакыт 5 күн алыш керекпи, 7 күн алыш мөөнөтүн сактабай эле алышканда ушу дарыларды. Дарыгердин көрсөтмөсү жок дары-дармекти сатып алгандар чынында көп. Өзгөчө сасык тумоо, тамак оору деген сыяктуу кеңири тараган дарттарда жарандар туугандарынан же дарыканадан кеңеш сурап дарыны ала беришет. Бирок буга элди бир тараптуу айыптоо туура эмес. Анткени медициналык мекемеге кайрылыш өзүнчө эле түйшүк. Биз илдеп келгени турган биздин убактагы моундай аппараттар дагы сырткары лабораториялардын баардыгы эле бир жагынан кымбатта турат. Өкмөткө көрсөң очередь көп, ар ким эле оокаты керек, анан ары бери чуркап ыңгайсыздыктар абдан көп болот. Иликтөөлөргө ылайык дүйнө жүзүндөгү адамдардын 50% антибиотиктерди туура эмес колдонот. Анын натыйжасында айрымдар олуттуу ооруга туш болсо, айрымдардын организми жеңил дарыларды тоготпой калат. Ошондуктан антибиотиктерди абайлап колдонуу зарылчылыгы бүгүн да актуалдуу бойдон калууда. Улан Бакиров, Эсен Турабыкеев, Коомдук, Биринчи канал.